Ассалому алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Форд Мондео сатылууда, кузов универсал. А, Фокус болуп калабы? Форд Фокус экен. 2006-жылы чыгарылганбы? Кыймылдаткычтын көлөмү 2, бензин. Дөңгөлөктөрү да өзүнүн оригинал Форд куюлган диштеринде экен. Сырткы көрүнүшүн көрсөтөйлү. Эми салонуна өтсөк, рейлинг бар, төрт айнектен электро көтөргүчтүү, мына блокировкалар менен эшикти блокировкалоо бул жактан экен. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, корректировка фар, кондиционер, печка, коробка автомат, подлокотник. Мында караганда универсал болгон үчүн көрүп атасыздар, кыйла багажниги кенен, запаскага домкрат, баллон ключ, эң керектүү нерселер бар өз ордунда. Моторун отсек жагын көрсөтөйүн. Гидравликанын бачогу. Ушундай көрүнүштө. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, негизги сырткы, ички көрүнүшүн көрсөтө кеттик. Эми баасына кайрылалы. Боло турган баасын эле айтып коюп атат ээси: 170 000 сом. Акча өтө зарыл деп атат, ошон үчүн ушундай баа сатып атабыз дейт. Унаа Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерин айта кетейин: 0778. 0778. 26. 26. 37 11. 37 11. WhatsApp бар? А, бар экен. Биздин канал аркылуу да ушинтип унааңыздарды сатсаңыздар болот. Ал үчүн Ош шаарына келип, убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып тартып берем ушундай. Алыста болсоңуздар, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге унааны фотого жана видеого тартып жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.